Ассалому алейкум, туугандар! Онлайн Скор Ютуб каналы сиздер менен. 8-май 2022-жыл. Бүгүн биз Караколдо жайгашкан Ысык көчөсүндөгү Славянский базарындабыз. Жүргүлө анда эмесе, эмне кызык бар экенин көрүп келели. Азыр биринчи ит, тооктордун баасы менен таанышалы. Бүгүн абдан киши көп экен, чынын айтканда киши өтө көп экен. Кимдики, жигиттер, мобу? Ээси жок экен, тилекке каршы, туугандар. Ассалому алейкум! Бул канча сом? Эмне, бунун породасы эмне? 1,5 дейт. Ассалому алейкум, байке! Күчүктөрүңөр канчадан? 3,5 миң доллар. Ургачы, э? Эмне бул эмне экен? Як. Породасы? Як. Якпы, э? А тигичи? Тиги лайка. Лайка, э? 3,5 дейт. Ассалому алейкум, жигиттер! Прогулка кылчу эмесмин. Бул эмне, питбуль го, э? Канча деп атасыңар? 5000. 5000би, э? Эй, тиштебей бер. Жок, иштебейт, күчүк да бул там. Ассалому алейкум, аке! Канча бул? Үч көрүм. Эми спанель, э? Үчкө бересиңерби, э? Эркек го, э? Ооба. Охотничий, э? Үчкө берем дейт, туугандар. Саламатсызбы, эже! Бул немисбек канча? 8000би, э? Кармасак болобу же тиштейби? Жок, иштейт. Сонун экен, э? Алган вообще просто биз болбойт экен огород. 8000 деп атасыңарбы, э? Өз баасынан эле берип атабыз. 8000 дейт немис. Ассалому алейкум! Чё, ротвейлер? Это доберман. Доберман. 15 за него. 15? Доберман 15. Здравствуйте. А ваш щенки? А, и вон щенки, да? Да. А щенки почем? 10 тысяч. 10 тысяч, да? 2 месяца. Күчүктөрү 10 000 дейт, туугандар. Доберман экен. Ой, күчүктөр! Ассалому алейкумдар! Канча күчүк? Ай, Сколько щенки? 50 сомов, давай любую выбирай. 50 сом дейт, туугандар. Любойун ала берсеңер болот дейт. Порода смесь экен да. Бүгүн, туугандар, тилекке каршы, ошо күчүктөр, иттер азыраак экен. Анда эмесе кеттик эле, каз, чөжөлөрдүн баалары менен таанышалы, э. Саламатсызбы, эже! Чөжөлөрүңөр канчадан? Канча күндүктөр? 35, тигиси 35 сомдон, 2 күндүктөр, э? Буларчы? Ал өрдөктөрчү? 5 күндүктөр 110 сом дейт. Туугандар. Бүгүн көп экен, туугандар. Ассалому алейкум, дос! Корозуң канча? Эмне порода бул? Золото, э? 450 сомбу, э? 450 сомго берет. 30 сомдон неме кылып. Ассалому алейкум! Коёндор канча, аке? 300дөн берем. 300дөн дейт, туугандар, коёндор. Саламатсызбы, апа! Соодаңыз кандай болуп атат? Болот эми, аз аздан. Аз аздан, э? Быйыл тооктор, бөжөлөр андай өтпөй атат го. Арпа, буудай кымбат, корм кымбат. Бүт эле кымбат дейсизби, э? Тоокторуңуз канчадан, апа? 500 сомдон. 500 сомдон. Эмне тооктор булар? Бул Хайлайн Соня деген тооктор. Хайлайн Соня, аты куш экен, э? Кызгылт эмелери бар да. Бул эми жумуртка багытындабы же эт багытындабы? Жумуртка багытында. Эми алабай кимдики? Неме албайсың? Твой? Канча сом? 3000. 3000, да? 3000 сом экен алабай, туугандар. Алсаңыздар болот экен, 3000 сом дейт. Ассалам алейкум, байке. Жөөжөлөрүңөр канчадан? 40тан. 40танбы, э? 35тен берем булар. Канча күндүктөр, байке? Суточныйбы, э? Буларчы, байке? 100дөн. Несушкалар, э? Мына, туугандар, 100дөн несушкалар. Суточныйлар 35тен экен. Балким, тигинин ичинде бир анда жумушка барып. Туугандар, жөжө бүгүн өтө көп экен, тоок да көп экен, кишилер да абдан көп. Мына маяктан баштап көрөлүчү, э. Саламатсызбы, эже? Саламатсыздарбы? Сиз тартпай элем, бияк тартып атам, э. Корозዶруңар канчадан? 500. Эмне эме порода? Брама го, э? 8 айлык. 8 айлыктар. Тоокторуңарчы? 450ден. 450ден. Килограмм 40, а это 100 сом. 2,5. Ютубко, байке. Килограмм 40 сомдон экен, мобу жемдердин, кукуруза жем. Ассалам алейкум, байке. Жөжөлөрүңөр канчадан? Жөжөлөрдү 35тен берем. Өрдөктөрчү? Өрдөк сатылбайт. Алдыңарбы, э? Канчадан алдыңар? 130дан экен өрдөктөр, туугандар. Жөжөлөр 35тен экен. Ассалам алейкум, байке. Каз канча? 1000денби, э? Туугандар, каз 1000ден дейт. Ошол, туугандар, бүгүнкү тоок базары ушундай болду. Биздин каналга лайк басып, катталып жана комментарий жазганды унутпаңыздар. Мына бүгүнкү тоок базар.